Узапараткан аптанын эң маанилүү саясий окуясы министрлер кабинетинин жаңы курамы ишке киришүү болду. Жогорку кеңеш шаршемби күнү министрлер кабинетинин төрагасын, орун басарларын жана кабинет мүчөлөрүн дайындоого макулдук берип, президент ошол эле күнү жарлык чыгарды. Ага ылайык өкмөттүн курамы жана түзүмү өзгөрдү. Шейшембиде президенттин жарлыгы менен Улукбек Марипов министрлер кабинетинин төрагалыгынан бошотулган болчу. Ошентип шаршембиден тарта Акылбек Жапаров баштаган министрлер кабинети ишке киришти. Сөздү кабарчыбыз Кутман Маматазим улантат. Акылбек Жапаров жетекчилик кылган министрлер кабинетинин курамы жогорку кеңештин сынына коюлган маалда президенттин жана анын командасынын алда аткара турган иш планы тууралуу кененирээк билүүгө мүмкүнчүлүк болду. Акылбек Жапаров быйыл бюджетти 280 миллиард сомго жеткирем деп убада берүүдө. 2021 жылы республикалык бюджеттин киришеси 172 миллиард 891 миллион сом, ал эми чыгашасы 181 миллиард 354 миллион сом болот деп белгиленген. Тартыштык 8 миллиард 463 миллион сом болмок. 13 октябрда баштап кызматка киришкенин эске алганда Акылбек Жапаров да быйылкы жылга убадасын аткарууга 2.5 ай гана убакыт бар. Президент Садыр Жапаров да бул убаданы кубаттап Акылбек Жапаровду сунуштоонун бирден бир себеби катары белгилеген. Биз Акылбек Жапаров менен макулдашып келиштик. Быйыл казынаны 280 миллиард сом менен жапсам, эмдиги жылы 400 миллиард сомго жакындатам деп сөз берди. Эгер ага жеткире албаса, анда чара көрөм. Ошондуктан ал кишини азырынча сындабай, өкмөт башына коюп, убакыт берели. Анын мурдагы иш мердиги кандай болгонуна баа берип, ичкен жеген деп сындап жаткан жарандарыбызга айтарым. Менин убагымда анын ар бир баскан турган кадамы, кыймыл аракети толук жеке көзөмөлүмдө болот. Ошентип быйыл 280 миллиард сом менен бюджет жабылмак болду. Ага президент кепил. Ал эми келерки жылы аны дагы 400 миллиард анын аркы жылы 500 миллиард ошентип жүздөн кошулуп отуруп 2024 жылы Кыргызстандын бюджети 600 миллиард сом болорун бийлик башындагы эки Жапаров айтып жатат. Администрациянын жаңы структурасын урматтуу президент бекитип берди. Сиздер жакын карада күбө болосуздар. Биз эки эседен беш эсе ылдамыраак чечимдерди кабыл алабыз. Президент, парламент, өкмөт кабыл алынган чечимдер беш эсе ылдам чечүүчүлөргө жетет. Жана биз ошону контролдоодо жаңы ыкмалар менен пайдаланабыз. Менимче ар бирибиз ойлонуп, Кыргызстанды кантип өнүктүрөбүз? Мен мамлекетиме эмне кылып бере алам деген суроолорго дагы жооп бере турган мезгил жетти. Акылбек Жапаровдун келиши менен Кыргызстандын бюджети быйыл пландаган суммадан 100 миллиард сомго көбүрөөк болору албетте керемет. Бирок аны кайдан алат деген суроо көпчүлүктүн көңүл борборунда. Жыл сайын тартыштык менен аткарылган бюджет жакынкы жылдары дароо көбөйүп секирип болоруна экономисттер ишенбей турат. Депутат Абдывахап Нурбаев Акылбек Жапаровдун бюджетти көтөрүү боюнча берип жаткан убадаларынын реалдуулугуна кызыкты. Акылбек Жапаров акчаны кантип табарын түшүндүрүп берди. Мына быйылкы жылга бизге бюджеттин долбоору 203 миллиард болуп келди да, бирок сиз 400 миллиард кылам деп атасыз. Бир жылда эки эсе. Бул кандай жол менен кыласыз? Реалдуу турмушка ашып турган нерсеби бул? Аша турган нерсе эмдиги жылы биз эми мен кабинет министрдин төрагасына караганга чейин биздеги болгон мыйзамдардын негизинде кабинет министрдикке карап бекитип анан сизге жиберейли деп атканбыз. Сиз ошо бюджетти айтып атасыз. Мен сиздерге булактарын так айтып коеюн. Таможнядагы көмүшкө болуп аткан иш аракеттин баары бүт ачыкка чыгат. Президенттин буга ирки жетет. Кумтөр боюнча жеткенден кийин кантип таможняга жетпей калсын? Ал эми кийинки жылга карата бюджетти 400 миллиард долларга көтөрүү убадасына келе турган болсок, министрлер кабинетинин жаңы төрагасы Акылбек Жапаров 2022 жылдын республикалык бюджетинин долбооруна өзгөртүүлөр киргизилерин айтты. Анын сөзүнө караганда бажыдан чогула турган 50 миллиард сомдун ордуна 100 миллиард сом, ал эми салыктан түшөт делген 103 миллиард сом 150 миллиард сомго чейин көбөйтүлөт. Ошентип өкмөт кийинки жылдын бюджетине каражат тапмак болууда. Жогорку кеңештин депутаты Дастанбек Жумабеков Жапаровдун убадасын чоң жоопкерчилик катары сыпаттады. ВВП'биз 100 миллиард сомго чыгат экен. Эгерде биз ушундай кадамдарды сиздер ишке ашырсаңыздар. Ар бир киши башына 3000 долларга чейин ички дүн продукция өсөт экен. Эгерде бир жылда ушул ишке ашса, мен ойлойм, сиздер чоң бир жаратман жаратасыздар. Кудайдан да ошону тилейбиз. Жараткандан да ошону тилейбиз. Министрлер кабинетинин программасынан да Акылбек Жапаровдун өзүнө карата талкуу күчөдү. Анын профессионалдуулугу менен кошо ишмердүүлүгүнүн тарыхы көпчүлүктүн көңүл борборунда. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Кубанычбек Исабеков Жапаровдун плюс жана минус жактарын атап өттү.
Акылбек Жапаров экономика, каржы жагын бул специалист катары, илимий кызматкер катары да. Ошол эле маалда коомчулукта ар кандай ал киши жөнүндө мнениелер көп. 10% деген да кличкасы бар, жана башкалары бар. Шайлоолордо дагы проблемалар болгон, мисалы ошол Кошкордо Турдак Мусубали Шараматылык менен. Анан мен мындай ал киши менен тууган туушкандыгым жок, бирок саламым дурус. Киши катары, адам катарычы. Ошол эле маалда азыркы убакта өкмөт башчы болуп келгенден кийин президент менен эри чаркак иштеш керек. Президент аткаруу бийлигине өзү барып атат, жоопкерчиликти алып атат. Анан бул тарых боюнча премьер-министр баягы орусча айтканда козёл отпущения болуп келген, бир нерсе болсо алып салып, аны алмаштырып күнөөлөп дегендейчи. Бүгүнкү күндө бир нерсе болсо президент күнөөлүү болот. Министрлер кабинетинин курамына кошулган УКМК башчысы Камчыбек Ташиевге да жаңы команда менен кошо коррупцияга каршы күрөшүү планы көпчүлүктү кызыктырууда. Ташиев уюшкан кылмыштуу топтор жана аткерчиликке каршы көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берди. УКМК башчысы бир жыл ичинде коррупция менен болгон күрөшүүдөн 7,5 миллиард сомдун тегерегинде акча түшкөнүн кабарлады. Уюшкан кылмыштуулуктун мүчөсүбү, жетекчисиби, башкасыбы башын көтөрүп көрсүн, башын жанчыйбыз. Бир дагын уюшкан кылмыштуулук башын көтөрө албай. Жок, мына фарм мафия, фарм мафия боюнча токтотосузбу? Нарын? Фарм, фармакология боюнча. Фарм мафия боюнча. Фарм мафия боюнча моундай, бул уюшкан кылмыштуулукка кирбейт. Бул финансылык мафияга кирет, мен бул боюнча эки ой айтып берейин. Бүгүнкү күндө буларды биз толук көзөмөлгө ала баштадык. Ошол эле департамент лекарственного обеспечениеден 3-4 специалисти азыр биз СИЗОго отургуздук. Ошо фарм компаниялардын чоң мафиялардын бир экөөсүн СИЗОго отургуздук. Бирок бул чек эмес. Кудай буюрса биз муну менен бул милдетти аткарабыз. Ташиевдин коррупция менен болгон күрөшүү ой эле эмес, барган тойдору да көпчүлүктүн көңүлүн бурууда. Ташиев Оштун мурдагы мэри Талайбек Сарыбашевдин уулунун тоюнда Райым Матраев менен сөзгө чыкканын депутат Дастан Бекешев сындап чыкты. Не то, что же я вам... Подождите. Извините меня такое. Да. Я впервые за год один раз пошел в той. Один раз. Так раздувают же это же, видите. Матраимов темасы бул жолу да депутаттарды кайматыштырды. Голубойлорду алып чыгып атканда ушулар, жылаңаштандырып, элге көрсөтүп аткандар ушулар. Коррупционер бул элдин келечегин урдаган киши. Батага, тойго менен сурап барго дегенге жетип калдык. Ошентип парламент өкмөттүн жаңы курамын дээрлик бир күн кечке карап, соңунда ар кандай пикирлерге карабастан колдоп берди. 97 депутаттын 88 макул болгон. Ошол эле күнү президент Садыр Жапаров министрлер кабинетинин мүчөлөрүн дайындаган бир катар жарлыкка кол койду. Жаңы өкмөт ант берип ишке киришти. Президент Садыр Жапаров жаңы курулган өкмөт туруктуу жана узак иштейт деп убада берди. Сиздердин алдыңыздарда элдин жүгүн аркалап, калктын үмүтүн актоо милдети тургандыгын баса белгилеп кетейин. Мамлекетибиздин, элибиздин келечеги үчүн жан үрөп, талыкпай тынымсыз иш алып барасыздар деген ишеничим бар. Кыргызстан элдик референдум жолу менен президенттик башкарууну тандап алган. Ага ылайык президенттин жоопкерчилиги менен аткаруу бийлиги ишке киришти. Негизи өзү министрлер кабинетинин түзүлүшүн бүгүнкү күндө президент аныктайт, анга жогорку кеңеш бир гана өзүнүн макулдуулугун берет. Ошондуктан кабинет министрлердин Акылбек Жапаров болобу, Марипов болобу, андан кийин Ташиевди вице-председатель кабмин главы анын баардыгын президент өзү аныктайт дагы жогорку кеңешке сунуштайт. Бундан чектөө жок. Бул бир гана ошо президенттин өзгөчө жеке саясий чечими. Биз анга каршылык көрсөтө албайбыз. 2010 жылдан бери Кыргызстанда өкмөттү түзүү парламенттин колунда болуп келген. Азыркы баш мыйзамга ылайык ал президентке өттү. Жогорку кеңеш макулдук гана берет. Министрлер кабинетинин орун басары Эдил Байсалов Азаттыктын түз эфиринде бул системаны жактап жатып, Өмүрбек Текебаев менен кайым айтышты. Бизге мурункулардай 90 депутаттын колдоосу кереги жок. Бизге бир 45-би, 50-55 менен иштейбиз. Ошолор менен значит катышабыз, ошолор биздин мыйзамдарыбызды кабыл алат, калганыңыздар кайтып коелук. Ошо жерде жер тепкилесеңер дагы биздин кылыбыз кыйшайбайт. Кылыбыз кыйшайбайт, бизди алаксыт албайсыңар, бизди жалдырабайбыз. Биз өнүгүнүн ичинде иштейбиз. Бийликтегилердин түбүн кошоматчылар жеткен. Анан азчылык укпайбыз, элдин оюн айтканды, чындыкты айткандарды укпайбыз, кылыбыз кыйшайбай, өзүм билем деп кете берем деген сөз ийерге кыйшап отурду дегенди билгизет.
Жаңы өкмөттүн түзүмү министрлер кабинетинин төрагасынын 4 орун басары жана 15 министрликтен турат. Бул Кыргызстандын тарыхында аткаруу белгинин жаңы системасы. Кутман Маматазим, Куаныч Азимов, 5-канал, Аптасиреп.